Ой, турдум, эй. Ух, турдум. Эй, салам, достор, силер менен мен, Растер. Бүгүнкү видеодо, достор, мен эшикти мен кооздоюн деп чечтим. Мурунку видеодо мен үйүмдү кооздодум, үйүмө көчүп келдим эле. Ошол видеону силер көрдүңөр го дейм. Комментарий жакшы жазсаңар, жакшы лайк бассаңар. Ал эми мен азыр эшикти кооздоймун. Так, бир нерселерди коем, анда эмесе видеону баштайбыз. Достор, азыр мен эшикке чыгайын. Сундукта эмне бар экен? Так, азырынча эчтеке жок. Так, мен сразу эле эшикке чыгайын. Так, бул жакта деген үйлөрдү мен куруп койдум, үч үй куруп салдым, достор. Ушинтип үйлөрдү көбөйтөйүн. Так, бул жакта менин машинам бар экен. Машинамды эме четирээк алып турайын, достор. Бул мындай мешать этип калат да, ошон үчүн алып коеюн. Так, каерге койсок? Так, мына жерге коюп коелу. Мына жерге коюп койдум да, айдап кетип атканда ушул жактан чыгам. Так, болду. Так, эми бул жака жасайын. Так, жерим кичине чоңураак деле экен го. Так, биз эми жерди алышыбыз керек. Жер кереги жок, азыр отунду алабыз, анан мындай грядка эмете турган эме алабыз. Биз азыр грядка жасайбыз да азыр. Так, жер керекпи, керек эмеспи? Жок, албай эле турайынчы, алайын. Так, мынанын ичи ачыла экен да, үнү угулбайт экен да, просто чу үнү угулчу эле да. Так, макул. Так, азыр жасап баштайын, достор. Так, мына жерге жасасам. Так, ченеш керек, кандай жакшы көрүнөт, ошондой кылып. Анда эмесе кеттик. Мына, достор, сонун жарашып калды, узунураак кылдым. Так, мына. Так, мына жерде эки орун болуп калды. Так, мен туура эмес кылып койдум окшойт, достор. Мындай ортого кылып жасап коюптум, мындай четке жылдырып койсом деп атам да. Мына жергечи. Так, жасай берсемби деп атам да. Так, жасай берейин, достор, тез эле да, мындай эле баарын бузуп тура эмес да. Так, мындай, бул бат эле. Ух, мынакей, достор, жасап бүттүм. Мына, четирээк жылдырып койдум, сонун болуп калды. Мына жака да орун ачты. Так, достор, биз дагы эмне жасасак? Так, мыналарды алып коелу. Достор, дагы эмне жасасак? Так, мынаны койдум. Так, бул бар. Дагы кичине нерселерди коюп койгон болчумун үйдү кооздогон кезде. Так, балким, мына жерде дагы эмете тургандар бар болушу мүмкүн да, издегичи да көп да. Так, мен издеп алайынчы. Так, достор, мен алдым. Так, мына крантты мынияка коюп коеюн. Так, мындан суу чыгарат болуш керек го дейм. Так, муну чыгарыш, бир нерсе кылыш керек го дейм. Так, мына эмне экен ошондо бул? Так, бул эме, жанагы кат сала турган эме да, бирок кат салып туруп эметип коет да, ошо экен да. Так, мына ичине мына салса болот экен. Так, түнүп кетти, мен эметип коеюнчу азыр. Мына, таң аттырдым. Так, мына эмне экен? Так, бул суу экен. Так, бул жанагы статуядагы эме экен да, ошо суу болот да. Так, экөө жабышып коет экен да. Так, мына кандай койсом? Демек, так, дагы эмнелер бар экен? Так, көбүнчө үйдөгү нерселер бар экен да, мен коюп койгон нерселер. Так, каша бар экен. Так, мен анын ордуна чөп кылып койдум биякты. Так, столдорду койгонмун. Так, мыналар паластар экен. Мына эмне экен? Мына сосиска. Вот раз эле мындай бышыргыч нерсе койдум, мындай эттерди бышырган, сосискалар бышырган нерселер. Мына сосисканы койсо болбойт экен го, даже жесе да болбойт го. Так, выживанияда жесе. Так, бул жерге от жагыла, азыр көрөлүчү. Так, кийин эле эметейинчи. Так, достор, биздин видео ушинтип аякталат. Силерге видео жаккан болсо, лайк, подпискасын басып кеткиле жана комментарий жазып кеткиле ой пикириңерди. Мен дагы видео салам, достор. Анда эмесе, всем пока.